көпчүлүк эле мындай ийгиликке жеткен адамдар эле сөзсүз эле ушундай тесттерди жазып анан университеттерде окуп ушинтип ийгиликке жетишкен эмес да аларчы. Бирок алар мындай чыгып эле мындай жөн жүрүшкөн эмес экен да. Аларда мындай көп аракет кылышып эс алганга барылгысы келген, алардагы аларда жатып кино көргүсү келген, бирок алар анткен эмес. Алар мындай эч качан багынбай алдыга, жалаң алдыга жүрүшкөн. А мен дагы ошентип силердин дагы жалаң алдыга багынбай кетишиңерди каалайм. Жалаң ошол Эшмукапаев мектебинде окуп жүрүп жетишедиңизби же башка дагы факторлор жардам берди? Көптөгөн эле факторлор жардам берди. 6 класска чейин Капалов Эшмекте окугам, анан 7-8 2 жыл Сибатта, Таластарда. Мындай балдарга башкача бирөөгө аралашып жалаң окуй турган балдарга аралашкандан кийин сен дагы айла жок окуйт экенсиң да аларга кошулуп кой деп, анын үстүндө контракт дагы бар, анан ата энемди ушунчалык эметип окутуп атат, мен окуйюн деп ушинтип окуйсуң. Анан 8 классты бүткөндөн кийин солума байланыштуу дагы номер 69 гимназияга которулдум шаардагы. Анан кайра 11 класста бул жакка келдим. Бул жактан башында кантип даярданам деген суроолор эмемди ойлончусун да. Анан эме кышында интенсивный болду эме курс СКМдыкы. Ал убакта мен эмеге даярданып жүргөм, олимпиадага. Анан олимпиададан келдим, аларга эмеге кошулдум, группага. Жалаң окуй турган балдар келсең баардыгы даярданышып отурушат да, бүттү, эч кимиси бош эмес да. Анан бирибизден улам ар нерселер сурап, анан жарыш болчу да, баардыгыбыздын койгон максатыбыз алтын сертификат болчу да. Интернет колдоносуз, социалдык тармакты колдончусуз, смартфон бар. Ошолорду кандай кылып мындай тыйылдыңыз, ошол өзгөчө себебин айтып кетсеңиз? Интернет бул көптөгөн убактымды алат да. Пайдалуу жактарын колдоном деп ойлойсуң, өзүңдү алдайсың да жөн элечи. Атайын бир тариф бар болчу, эмеге эле ватсапка эле иштейт, интернет калган эле иштебейт. Ушундай тарифке өткөм. Анан болсо калган өчүрүп салгам, мисалы инстаграм, фейсбук баардын өчүргөм убактылуу ортак өткүчө. Анан ошол жалаң ватсаптан болсо жанагы группада балдар менен жазышып суроолор сурап тесттерди иштеп ушинтип